Ош шаары, Юго Востоктон 77 миң долларга, достор, эки бөлмөлүү батир сатууга чыгып калды. Болгондо дагы срочно сатылып атат. Достор, толук адреске келе турган болсок, достор, Абакир уулу Тыныбек 40 Б адресинде, мына ушул жерде, 102 маршрутунда конечный жайгашкан. Эми, достор, домдун азыр сырткы фасадына келген өзүңүздөр көрүп атасыздар, зор экен. Анан эшиктин алды кең экен, мына жерге балдарыңыз, мына кичинекей жигиттер кошуп паттырашып, ушул жерде беймарал ойной беришет экен. Достор, жалпысы 12 этаж, 12 этажда сатылып аткан батирди силерге азыр толук кылып көрсөтүп беремин. Эшиктен кире бериши да мондай жакшынакай болгон чип менен келет экенсиздер, достор. А лифт дагы мындай чип менен иштейт экен, өзүңүздөр көргөндөй эле. Мынакей, достор, лифттен чыкканда мына ушул жер холл, аябай кеңири экен, карасаңыздар, туугандар, баардыгынын эле жүктөрү мына сыртта эле турат экен, мына холлдо элечи. Эми жалпысынан мына ушул жака кирип келе турган болсок, өзүнүн жакшынакай болгон мондай бронь эшиктер менен эки да жеринен калиткасы бар экен. Бисмилля рахмани рахим деп кирели. Охо, туугандар, караңыздарчы, араңыздарда мына ушундай сонун болгон ремонт менен үйдү сатып алам деген достор, ага инилер барсыздарбы? Өзүнүн кирип келгенде мына ушул жерде жакшынакай болгон шкаф, мебелдер бар экен, кийим кече, бут кийим кое турган, көрүп атасыздар, достор, кең эле. Ой, ой, эми мен азыр түз эле келгенде эң чоң бөлмөлөрдүн биринен баштай турган болсок, мына ушул жер прихожка, достор, караңыздар, прихожка деле өзү аябай кең экен, достор. Ой, ой, мына, достор, караңыздар, жалпысы 73 метр квадрат жатат экен, көрдүңүздөр, достор. Баасы менен сырт жакта бир катар айтып өттүм. Мына ушул жер ТВ зона экен. Мына жерге келе турган болсок, достор, отопление көрүп атасыздар, суу, свет, отопление баардыгы тең центральный канализацияга уланган. Анан дагы бир жакшы жерине келе турган болсок, мынакей, достор, күн чыгыш тарапта. Күн чыккандан баштап батканга чейин үйүңүздөргө сонун болгон күн нуру тийип турат экен. Азыр Юго Востоктун ушул жердин үстүнөн кылып көрсөтүп койдук. Ремонтторго келе турган болсок, моющий обой, потолокду караңыздар, декоративный болуп сонун жасалган, люстрадан бери илинген. Эми мен азыр экинчи бөлмөнү көрсөтө турган болсом, достор, караңыздар, мына ушул жер спальный, ата энелер же өзүңүз уктай турган бөлмөлөрдүн бири кылсаңыздар болот экен. Мына ушул квартирада эмне болгон болсо, баардыгы тең ушул жерде калат экен, достор. Эчтекени алып кетпейм деп ээси мага ушинтип айтты, достор, көрүп атасыздар. Азыр мен бул тарапта көрсөтүп коеюн, ак бура тарап, бул жак, көрүп атасыздар, достор. Анан бул Юго Восток, бул студенттердин шаарчасы негизи. Эгерде алып койгон болсоңуз, уул кыздарыңыздарга берип койсоңуздар, негизи сонун. Анан эшиктерине кире турган болсо, главный чоң зал кылдык. Монда эки канаттуу жыгач эшиктер менен кирип келет экен. Эшиктер баары ош болуп, мондай жыгач эшик экен. Дагы бир жакшы жерине келсең, жүрүңүздөр. Ой, ой, мына сага, туугандар, кухня. Мен мынанчалык чоң кухняны негизи көрө элекмин, достор. Канчалаган квартира, канчалаган үйлөрдү жарнама кылып келебиз. Анан бул жер кухнясы өтө башкача, көрүп атасыздарбы? Газ келген, суу келген, свет келген, достор, көрүп атасыздар. Анан мына кухня мебелдерди деле жаңы эле койгон экен. Булар дагы ушул жерде калат экен. Мынакей, достор, Ошту 12 этаждан байкап койсоңуздар болот экен. Анан бул домдун фасады дагы жакшынакай экен, көрдүңүздөр, э? Жүрүңүздөр эле, мен азыр дагы бир нерсени көрсөтүп коеюн. Бул душ. Жок, туугандар, бул жакта бети кол жууп, анан кийин кийим кечени жууй турган бөлмөлөрдүн бири. Мынакей, достор, полунан баштап потолокко чейин кафелдениптир, достор. Жуунуучу бөлмө каякта, Таалайбек иним, десеңиздер, мына ушул жакта, достор, көрүп атасыздар. Аристондор коюлган, полдон баштап потолокко чейин сонун болуп кафелденген. Мына жерде раковиналардан бери бар, достор, көрүп атасыздар. Мына жерде бир 100 литрлик аристон да коюп коюптур. Мен азыр жалпы метр квадраты 73 метр квадрат, достор. Анан кийин адрестер менен сыртта силерге жакшы кылып түшүндүрүп өттүм, өзүңүздөр көргөндөй эле. Полуна келе турган болсок, достор, паркет экен. Ремонттор деле негизи жаңы эле бүткөн экен, өздөрү көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар, бир катар ремонт кылып алыңыздар, кааласаңыздар, мына ушул жерде жашаңыздар же болбосо квартирантка берип койсоңуз деле жакшы эле болсо экен, достор. Жакшы локация, жакшы райондордун бири. Эгерде мына ушуну байкап көрүңүздөр, жаккан болсо, достор, бүгүндөн калбай шашылып сатып алганга аракет кылыңыздар. Негизи Юго Востокто чыккан квартиралардын баары эле негизи бир суткадан 3 суткага жетпей эле баардыгын сатып кетип атат. Аны өзүңөр көрүп атасыздар. Мына ушул жер баасы дагы жакшы чыгып калды, документтери тактагандан кийин кимде ким келишип калса, сразу эле өткөрүп берем деди ээси, достор, көрдүңүздөр. Эми наличка берген болсоңуздар дагы кичине дагы акчаны дагы түшүрүп берет экен, скидкасы менен кылып берет экен, достор, көрдүңүздөр, э. Мынакей, достор, кирип келиштеги шкафтары, бул жер прихожка, бир катар айтып өттүк. Достор, видеону мен жыйынтыктайын. Юго Восток шаарчасынан кимде ким эки бөлмөлүү батир алам деп жүргөн болсоңуздар, мына ушул видео сиздер үчүн. Мына ушул жерде байкап көрүң, видеону достор менен бөлүшүп коюңуздар.